Чындыкты көзүңөр менен көргүңөр келбей калат экен, кулагыңар менен уккуңар келбей калат экен. Бул бирөө барган жок. Анализ кылдыңарбы? Бирөө кылган жок. Мен чындыкты айтып коеюн. Азыр менин убактымды узартып коюңузчу, өтүнүч сизден. Рысбек, жеке ишкер, сизге сөз. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу жыйындын катышуучулары! Мен Медетбек атым, жеке ишкермин, Таластан болом. 2 жыл мурун бизге мыйзам чыкканда, ушул налоговый кодекс боюнча 2 жыл мурун чыкканда, дал ушул Исхак Масалиевдин местосунан, ушул жерден чындыкты айткан болчумун да. Кандай чындык айтылды эле? Бул чындык мындай болгон да: эгерде бул мыйзам кире турган болсо, товар огош бетер кымбаттайт деп айткам. Ошол дал келди. Өзбекстандын товары басат деп айткам, бул мыйзам кирсе, ал дагы дал келди. Налоговый органдары коррупция боюнча номер одинге чыгат дегем, ал дагы дал келди. Баардыгы дал келди. Бир сөз менен айтканда, бүгүнкү күндө, Данияр Эрмекович, мага көңүл буруп коесузбу? Сиз менен абдан талкууладык эле ошол 2022-жылы мыйзамды. Тилекке каршы, өткүзүп жибердиңиздер. Мен чындыкты айтып коеюн. Азыр менин убактымды узартып коюңузчу, өтүнүч сизден. Азыр мына мыйзамга дополнение киргизип атсыңар силер, өкмөт. Кайсы нерсе менен, кайсынын негизинде, кайсы өнүгүүнүн негизинде, кайсы мыйзам жакшы иштеген негизинде дополнение кылып атсыңар? 2 жылдан бери, 2 жыл мурун киргизген мыйзам боюнча жергиликтүү карапайым жеке ишкерлер менен жолугууга бардыңарбы? Бирөө барган жок. Анализ кылдыңарбы? Бирөө кылган жок. Чындыкты уктуңарбы? Бирөө уккан жок. Тилекке каршы, наоборот, карапайым жеке ишкерлер ушул Горький паркта митингден митинг, митингден митинг. Этегинде мына азыр ажобузга да кайрылуу кылып атабыз. Ажобуз да кайрыл, кудай буюрса, бизди кабыл алып калса, жаман эмес. Мына азыр эменин, тиги ажобуздун бияка өкүлү келди эле, мына ал киши да кетип калды. Мен атайын өтүнөйүн дедим эле. Ажобуз бизди, карапайым жеке ишкерлерди, ар бир областтын бирден жеке ишкерлерди ажобузду кабыл алып, мен суранам. Ажобуздун өкүлдөр, орун басарлары бар болсо, бул жерде жазып коюңуздарчы протоколго, өтүнүч. Чындык жок эч жерде. Бул мыйзам менен мен силерге айтайын, мына ЭТТН боюнча, мына факты менен айтайынчы. ЭТТН баардыгы айткан болчу, мынакей Минэконом айткан болчу, Акылбек Үсөнбекович айткан болчу: эгерде биз ушул мыйзамды киргизип жиберсек эле, контрабанда деген тим эле ушундай жоюлуп калат эле деп. Тилекке каршы, эмне болду? Контрабанда ушул мыйзам кирген эки эсе көбөйдү. ЭТТНди иштетем деп, ушу контрабанданын айынан ЭТТНди киргизип атат булар. Азыр мына дополнение дагы кылып атат, дагы хуже болот. Мен айтып коеюн, азыр ЭТТН боюнча мындай да, логика менен караганда мындай: өздөрү биринчи очередь контрабанда кирет, анан жанагындай контрабанда киргенден кийин карапайым жеке ишкерлерден кайра мындай суроо талап болуп атат да: могу контрабанда менен кирген товарды сен эми же адалдап бер, же болбосо могуга штраф төлөй сал 10 пайыздан деп. Мына турат көздөр, мына мыйзам боюнча ошондой. Счет фактура жокпу, 10 пайыздан штраф алат ал жеке ишкер. Анан контрабанда менен баарын киргизип алып туруп, анан кийин кайра жеке ишкерден, акыркы потребительден 10 пайыз эми сен төлөй сал деген мыйзам, ушул мыйзам дал келеби чындыкка? Бул мыйзамды башында эле айтканбыз биз. Мыйзамды караардын алдында, эң биринчи караар алдында, менин сунушум, караардын алдында биринчи кезекте тартип болсун. Пускай мыйзамды чыгара электин алдында контрабанда боюнча тартип болсун биринчи. Экинчи, ушул эле налоговый органдарына окуулар үйрөтүлсүн, буларда да тартип болсун. Анан кийин барып өндүрүүчүлөргө тартип болсун, анан ошолорго, фирмаларга тартип болсун, анан барып туруп эң акыркы потребитель, карапайым жанагы дүкөнчүлөргө, магазинчилерге, ошолорго анан барып туруп, анан кийин ошолорду айтсак болот. Мынакей, биз тиги жогорку жактан бери келатабыз, сонун ийис менен алып келдик, мына алдыңарга силерге адал неме товарды бердик, эми силерди адалдап ККМ менен чыгарып берип койгула деп. Тилекке каршы, бул мыйзам андай болгон жок. ККМ боюнча айтып коеюн, мына биз ККМ боюнча башында эмне үчүн каршы болдук? Себеп дегенде, ошондо ачык эле айтканбыз: ККМдин аркасынан силер толтура проблеманы бизге киргизип бересиңер деп айтканбыз. ККМге жамынып айткандай эле ошондой болду. ККМге биз, жеке ишкерлер, азыр макулбуз. Бир да жеке ишкер Данияр Эрмекович, салык можно по существу, да? Здесь что-то. Сиз неме, урматтуу Можно? Урматтуу налогдун жетекчиси, сиз мешать бербей туруңуз. Бул жерде Мындай. депутат өзү уруксат берип отурат. Бир мүнөт, мындай Сиз кылайлы. мешать бербеңиз антип. Бул жерде Сизге орун керек, сизге чындык кереги жок. парламенттик угуу болуп атат, ошондуктан биз ар бирине кеңири убакыт бердик Сизге место керек. сүйлөгөнгө. Сизге Ошон чындык үчүн кереги жок. бири бирибизге Мешать бербей туруңуз мешать сиз. кылбай, жыйынтыктап алыңыз, сүйлөй бериңиз. Мен айтам, уккула до конца, чындыкты уккула этегине чейин. Мен, карачы, сөзүмдү да буруп салды да. Биз жеке ишкерлер, жеке ишкерлерге бизди мындай кылып жаманаттык кылып атсыңар да, ажобузга чейин минтип жаманаттык кылып бүттүңөр, өкмөт. Бул жеке ишкерлердин аркасында бирдеке болсо эле, аркасында чоң компания бар, ошолор буларды жалдап атат, анан булар деген немеден жана налог төлөгөндөн качып атат деп. Чыныгы жеке ишкер эч убакта налог төлөгөндөн качпайт, эч убакта качпайт. Ал бизнес түшүнгөн адам налогдон качпайт. Бирок силер деген условияны бизге жакшынакай кылып түзүп бергиле, бүт өзүнүн орду менен түзүп бергиле баардык условияны, мыйзамды дагы, финансы жагынан дагы. Анан барып туруп бизге мыйзамдап келсеңер, жеке ишкерлердин баардыгы макул болмок. Мен 2 жыл мурун да ушул нерсени айткан болчумун. ККМ боюнча бардакты айтып коеюн, мынакей, бир бардакты айтып коеюн. Азыр мыйзам боюнча 15 миллионго чейин бекер, 15 миллионго чейин эч ким төлөбөйт. 15 миллиондон 30 миллионго чейин 1%, 30 миллиондон 50гө чейин, 30 миллиондон 50гө, 15 миллиондон 30га чейин 0,5, 30тан 50гө чейин 1%, 50дөн нары 4%. Эми карагыла, ККМди баскыла, баскыла дейт. ККМди ким басат? Ограничениени коюп койсоңор, ким басат ККМди? Ограничениени коюп койдуңар, мына өзүңөр мыйзам менен ограничение коюп койдуңар. Эч ким 4% менен төлөгүсү келбейт, эч ким 50 миллиондон ашыргысы келбейт. Ал налоговый органдар менен коррупциялык жолго барат жеке ишкер. Ошондуктан менде сунуш: ушул ККМ боюнча мына мыйзам өзгөртүү киргизсек, жакшы болмок. ККМге мисалы 0,5 менен кетирсек болмок да. Хоть 1 миллион соода кылсын, хоть 1 миллиард соода кылсын, ошол эле 0,5ти пускай ошол менен кетириш керек эле да. Ошондо коррупциялык элементтер болбойт болчу. Ошол эле счет фактура боюнча айтып коеюн. Мына биз отчет берип отуруп, мына жеке ишкерлер ар бир 3 ай сайын отчет беребиз. Биз соода кылабызбы же отчет беребизби? Биз бухгалтер жалдаганга мажбур болуп атабыз. Карапайым жеке ишкерлер, бизди отчет бергенге, бухгалтер жалдаганга силер мажбур кылып койдуңар бул мыйзам менен карапайым жеке ишкерлерди. Андан сырткары, счет фактура менен ЭТТН зыяны дагы: кичи өндүрүштөрдү силер сыгып атсыңар. Анткени кичи өндүрүштөр жаңы эптеп булочкасын чыгарып баштаса, налоговый орган барат да айтат: «Давай счет фактура, ЭТТН бер, давай официальный иште». Ал бечара жаңы эле булочкасын чыгарып баштаган, эки үч магазинге киргизип, эптеп мына баштап кетейинчи деп жаңы эле ошентип баштаганда башталган да. Көрдүңөрбү, мыйзам, то есть мыйзам кайра карап чыкканга мажбур. Бул мыйзам, мындайча айтканда, бир сөз менен айтканда, жашоо Кыргызстандыкы, мыйзам Европаныкы болуп калды да. Бул мыйзам менен жеке ишкерлерди биз тушап атабыз. Тушап туруп, анан минтип айтып атабыз: «Жеке ишкерлер, силер эми чуркагыла», — деп атабыз да. Андан сырткары, жара, мына чындыкты айтып коеюн ушул жерден. Чындыкты көзүңөр менен көргүңөр келбей калат экен, кулагыңар менен уккуңар келбей калат экен. Бул мыйзам жара жеке ишкерлер үчүн. Бир күнү жарылат, бир күнү бул карапайым жеке ишкерлер жарылганда, анан барып туруп силер түшүнөсүңөр. Ошондуктан чындыкты азыр уккула. Бул мыйзамдын, азыркы карап аткан мыйзамыңардын ордуна тескерисинче ушул мыйзамды токтотуп туруп, 2022-жылкы чыккан мыйзамды кайра карап чыкканга макулдук бергиле. Урматтуу Садыр Нуркожоевич бизди дагы ар бир региондон кабыл алсын, өтүнүч сиздерден. Рахмат, рахмат, Медетбек Рысбекович. Туура айтасыз, биз 2023-жылы катуу талкуулаганбыз. Сиздер келип, бул жерде күндөп, айлап жүргөнсүздөр. Но бирок, тилекке каршы, бул парламент, бул жерде коллегиалдык орган, буну бир киши эмес, буну жалпы 90 депутат чечет экен. Ошондуктан мен ойлойм, бунусу да активный катышып, мына азыр бул биринчи окууда режимде каралып атат кодекс. Анан сунуштарыңар болсо, ошону жазуу түрүндө ошону бизге бериңиздер. Биз берип, буну кеңири дагы экономика министри менен дагы талкуулайбыз. Рахмат. Уруксат, бир мүнөткө уруксатпы? Эми бул жерде көп. Бир эле мүнөт. Азыр бүгүн жума күн, азыр жума намазга баары шашып атыптыр, ошондуктан. Жок, бир эле мүнөт кайра кылып коеюнчу, өтүнүч. 18, 1 мүнөт эмес, бир 30 секунд кыска эле 30 сүйлөп секунд. коюңуз. Рахмат. Менин сунушум ошо, бизде ажабыз кабыл алсынчы, ар бир региондон карапайым жеке ишкерлер кабыл алсынчы. Өткөндө жана профсоюздорду баардыгын кабыл алды, чоң чоң немелерди кабыл алды, ошол жерден ачуу чындык айтылган жок, тилекке каршы. Экинчи сунуш: биз, мен мисалы, мына азыр Кичи жана орто жеке ишкерлер ассоциациянын Талас областында координатормун. Бизге, биздин официальный ассоциация официальный, эмне үчүн бизге бул кат жөнөтүлгөн эмес? Мына азыркы мыйзам боюнча мыйзам каралып атат деп, эмне үчүн кат жөнөтүлгөн эмес? Эмне үчүн силер чоң чоң гана ассоциация, профсоюздар менен иштейсиңер? Эмнеге карапайымдар менен иштебейсиңер? Рахмат. Мына могул жерде президенттин өкүлү Гаипов Асан Абдрахманович отурат. Мына азыр жазып алды. Асан Абдрахманович, сиз жазып алыңыз, анан жообун берип коюңуздар. Данияр Жолдошевич, жооп берип коесузбу? Маалымат. Же кандай маалымат? Маалымат иретинде, Медет Сүйүнович, негизинен азыр Данияр Эрмекович айтып кеткендей, сиздин баардык каалоо тилегиңизди мынакей президенттин өкүлү жазып алды, биринчиден. Экинчиден, жумушчу топ бул ачык айкын жеке ишкер ассоциациясы эмес, ар бир жаран ушул жумушчу топко кирип, конструктивдүү иштегенге укугу бар толугу менен. Ошон үчүн саясатка жакшы даярданып келиптирсиз, саясат жагынан беш экенсиз. Бирок биз азыр конструктивдүү мыйзамды талкуулап атабыз. Ушул мыйзамга даярданып келсеңиз, жакшы болот эле да. Конструктивдүү кайсы беренеге кандай өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу, ошону биз талкуулап эметкенге даярбыз. Мынакей ачык айкын үн менен эметип, басаңдап эметкенге болбойт бияктан. Бул деген мыйзам чыгаруучу орган да. Анан кийин ошол жагынан эгерде конструктивдүү, мына Данияр Эрмекович айткандай, сунуштарыңыздарды берсеңиздер, ошол сунуштардын үстүндө иштейлик. Сиздин ошол даярданып келген 2021-жылдан бойдо калып кала бериптир да. Ага чейин мынакей биз эки жолу ушул кодекска өзгөртүүлөрдү киргиздик, бир топ жеңилдиктер кирген. Эгерде карапайым ишкерлердин талабын талаша турган болсоңуздар, ошол жактан биз сиздер менен толугу менен иштегенге даярбыз. Кандай жеңилдиктер керек боло турган болсо, биз жеңилдетип бергенге даярбыз. Ал тууралуу биздин урматтуу президентибиз да айтып келди, карапайым элди кыйнабагыла деп, карапайым бизнеске кандайдыр бир тоскоолдук кылбаңыздар деп. Ошол тууралуу биз баардык тапшырманын баарын тең аткарып келатабыз. Азыркы күндө бир да отчет тапшырылбайт 15 миллионго чейин. ККМ пайдаланса пайдаланат, пайдаланбаса ал ошол бир да штраф салына элек ал жагынан. Ошон үчүн эл кыйналып кетти, анан кийин мындай кордукту көрүп калды деген бул эмеңиз менен мен да кошула албайм ага. Эгерде конструктивдүү сунуштарыңыздар бар боло турган болсо, биз ошону сиздер менен чогуу отуруп талкуулаганга даярбыз. Ошон үчүн бири бирибиздин убакытыбызды сактап, бири бирибизди сыйлап эметейлик. Рахмат.